Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз бүгүн Кара Суудан сиздерге салам айтабыз, чыгарылышыбызды улантабыз. Кара Суудан мына легендарлуу палбандардан, саяпкерлерден бир жакшы чымкар ат сатууга коюлуптур. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Аттын ээси мына Жылдыз аке, Жылдыз балбан маалыматты берет. Туугандар, бизден алыстабаңыздар. Палбандардан кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар. Жылдыз аке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, кудай. Саламат. Ден соолугуңуз жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Атты сатууга койдуңуз. Ооба, сатууга койдум. Я, палбандардан ам ат чыгат экен, чабап жүргөн аттан дагы. Ооба. Кандай санам, бул аттын маалыматыны эми көрүүчүлөргө береличи. Жашы канчада аттын? Жашы жазга бычасы болуп, 4 жашка кетип атат. Жазга 8. 8. Учумдуу, жакшы ат экен. Эми туяктары таза, ден соолугуна жооп бересиз, э? Ден соолугуна жооп берем. Туяктары таза. Туяктары таза. Породасы кандай болду эми аттын? Кара байыр. Кыргыз жылкысы. Ооба, кыргыз. Мында башка убактарын тартайлычы. Атты эми улак чаап, өзүңүз мына Кара Сууда легенда болуп жүрөсүз. Улактарга салып чапкансызбы? Улак чапкан, ушу Кара Суу районунда чаап жүрөм. Кара Суу районунда чаап жүрөсүз. Канча атка чейин салдыңыз эми бул атты? Эми там 200-300 атка чейин. 200-300. Мына айылдын, айыл өкмөттөрдүн улактары. Кара Суу районунда. Райондун өзүндөгү. Район. Боюн өлчөдүңүзбү аттын? Жок, 1,60 плюс чыкса керек. Тегереги. Ошо. 1,60. Тегереги да. Эч жерине тээп тиштеп, адам ылгабайт, а? Тиштеп, адам ылгабайт. Муну менен кошулуп дагы эмне чыгат дедиңиз? Муну менен кошулуп, бул жалгыз өзү эле чыгат. Бул чыгат, дагы буну менен кошулуп ошондо. Дагы бир бээ чыгат. Бээ чыгат, а? Аттын улагы тамай экен демек, э? Тамай, тамай. Сынакы. Сынакы, ооба. Өзүңүз чаптыңыз. Өзүм чаап жүргөм. Өзүңүз эми канча жылдан бери улак чабасыз? Билбейм, эми ушу ат мингенден баштап эле чабам экен. Ат минген убакыңыздан эле чабасыз. Ооба. Сорундарга салып жүрөсүз. Эми колдон келишинче. Колдон келишинче. Бул аттына сууту келип даяр элеби? Жок, даяр боло элек экен. Бир 10 күн болуп калды ушу бастырган. 10 күн. 10 күн болуп калды. 10 күн. Мындай бастырыңчы, мындай басыгын дагы байкайлы. Мына атты көрүп турасыздар, өтө бычымдуу, мына балбандар чапкан ат экен. Муну менен кошулуп эскерте кетсек, бир дагы жакшы бээ чыгат экен. Бул эми ат дыйканчылык эле, кол бала эле атпы? Ооба, дыйканчылык эле. Дыйканчылык эле, кол бала эле. Ооба. Чат таяктарын да көрүңүздөр. Кайманат койгонсузбу атка? Ооба, карагер деп койгон. Карагер. Мына палбандын карагери, туугандар. Атты кичине эми бурууларыны, эмелерин көрсөтөбүзбү же көрүп алабы? Бурула көрсөтөбүз. Көрсөтөбүз. Ооба. Мынакей. Көрүп турасыздар өзүңүздөр, мына бурулуштарыны оңго, солго. Көп баягындай чабып кыйнабайт окшойт сонда. Аз эле минилди да. Келген адам мына атты минип көрүп, текшерип ала берет. Минип көрүп, текшерип ала берет. Теппейт, тиштебейт. Жок. Ондай өнөрдү. Баасыны канча коесуз эми аттын? Карагердин. Эми сомго эле коем экен, 280 000 сом. Сомго эле 280 000 сом. Сүйлөшүүлөр болот буюрса, э? Сүйлөшүүлөр болот, кудай кааласа. Мынакей карагердин баасы айтылды, туугандар, 280 000 деп айтылды. Аттын ээсинин өзүнөн номерлерин экранга жазып калтырабыз. Маалыматты аласыздар. Ат мына чабылбайт экен, кичине бир аз тердей түштү. Биз менен бирге болуңуздар, бизден алыстабаңыздар, туугандар. Буну тартканда эле мында алып туруп бээни 1,65 экен, э? Мынакей, туугандар, бизден алыстабаңыздар. Бээни тартып баштаганда эле боюнан тартып, өлчөп көрсөттүк. Жылдыз акадан эми маалыматты сурайбыз. Жылдыз ака, чоң бээ экен, э, жаныбар? Ооба, чоң бээ экен. Өтө мына баягындай порода бээ окшойт, э? Ооба. Чоңдугу 65 чыгып атат. Бул эми канчаны тууган бээ болду? Төрттү тууган. Төрттү тууган. Азыр боозбу, кысырбы ошондо? Бооз экен. Бооз. Кандай аттан токтоду? Данчактан токтоду. Данчак. Канча годко коюлду? Төрт тууган. Азыр эми тууса, бешинчисин тубат экен да. Тууса, бешинчи. Жашы ошондо кандай болуп калат? Ошондо кандай болуп калат жашына? Азыр 7 жаш болот. 7 жаш. Жазга 8 жаш болот. Тени таза? Тени таза. Породасы кандай болду эми мунун? Породасы. Бул жерде таврос дагы бар экен да. Ошо Бишкектен, конзаводдон алган. Конзаводдон келгенби? Маратикаман барып, ошондон алдым эле. Азыр пул керек болуп. Акча керек. Акча керек болуп, саткан туура келип атат да. Секин мындай бастырыңчы, тени башы таза, жооп бересиз ден соолугуна. Жоошпу экен, э? Ооба. Бул мингиби же? Жок. Минилип саалбадыбы? Жок. Кулунду кандай берет? Кулундары чоң чоң өзүндөй. Ошо Мараттын ошо данчиктарынан токтошуптур. Ошону токтогон. Козик деген Марат палбандын данчагынан токтогон. Манас палбандан чайынан токтотконсуз. Жок, Марат. Марат. Мындай наракка бастырыңчы аркаларына да мындай. Путу колу таза дедиңиз, ден соолугу. Таза. Азобу бул же минсе боло береби бээни дагы? Жок, мен эми минсе болбойт. Жашында минсе болот, аз болбойт. Аз болбойт. Чоң бээ издегендерге эми бул бээнин баасын канча коесуз? Эми бул бээнин баасын звонок кыла берсең, айтам. Баасын айтып кое бериң, эми ошого карап туруп сизге байланышат. Мына бээ жакса, ат жакса, байланышасыздар. Баасын айтың эми бээнин. Баасы 200 000 сом. 200 000 сом. Мына бээнин баасы айтылды, туугандар. Эми номерлерди айтып өтсөк. +996 555. 555 менен 89. 89. 52. 52. 82. 82 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.